Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн дагы жалгыз бой энелерге, муктаж үй бүлөлөргө азык түлүк жеткиргени чыктык. Карантин 30унда бүтөт деген үмүт бар эле, бирок 10-майга чейин узартып койду. Эми 10-майга чейин биз үйдө жатып албай, бир аз да болсо колдон келишинче жардамды берип туралы деп чечтик. Бүгүн жардамга кол сунгандар: белгилүү ырчы Ильяс Абдыразаков уулуңуздар, белгилүү тамада Шайбек Акматов уулуңуздар. Бул жигит болсо менин эң чоң уулум Денис Кабылов. Кудай буюрса, бул дагы ырдап чыгат, элге кызмат кылганды мына ушинтип акырындап үйрөнө берсин. Оорубаңыздар, туугандар. Бүгүн канчасы? 29-апрель. Бүгүн 29-апрель. 33-апрелге 4 күн калыптыр, туугандар. Оорубаңыздар. Оорубаңыздар. Саламатсызбы! Бизге кайрылган экенсиз. Каяка жаздыңыз эле? Мен Эрнест Бербаев. Списокко ошоктон ДЦП кызыңыз бар экен. Дарысы, дарычы, дарысына кайрымдуу инсандардын атынан кабыл алып коюңуз. Оорубаңыздар. Ассалому алейкум, достор! Бул жакта дагы квартирада жашаган бир туугандарыбыз бар экен. Кыштын күнү бул жерде кандай? Эжелер, жалаң эле пескоблок экен да, бетон экен. Бул кыштын күнү кандай суук болуп туруш керек бул жер? Сырость пу? Мен азыр бир эки үйлөргө кирип көрсөм, көгөрүп кетиптир да. Биз дагы элге окшоп актап. Буга чейин жардам келдиби сиздерге? Такыр келбеди. Бүгүн Ильязды таанысаңыздар керек, Ильяз Абдыразаков, Шайбек Акматов деген тамада жигит, биздин инилерибиз. Ортодо турган менин балам, жакында ырдап чыгат буюрса. Сиздерден кабар алып коелу деп келдик. Оорубаңыздар. Мына кырдаалдан аман эсен чыгып кетели. Анан бул жерде инвалиддик эмеси бар экен. Ильяс эжеге кабыл алып коюңуз дарыңызга. Дагы бир байке бар экен эле го, сиздин жолдошуңуз да. Дарысына кабыл алып коюңуздар. Оорубаңыздар, жакшы күндөрдө жолугалы. Кудай буюрса, дагы кабар алып турабыз. Кыргыздын чебер кыздары мынтип бекер маскаларды таратып атат. Көчөгө чыкканда маскаларды таап аласыздар. Саламатсызбы, эже! Ильязды таандыңызбы? Бүгүн ушул жигиттер, мына Ильяз Абдыразаков, Шайбек Акматов деген тамада жигит, бул болсо Денис Кабылов деген менин балам. Сиздерге окшогон эжелерибизден бир кабар алып коелу деп бүгүн келип отурабыз. Азык түлүктөрдү кабыл алып коюңуз, оорубаңыздар. Маска бергиле. Бар болуңуздар. Мына кырдаалдан аман эсен чыгып кетели, оорубаңыздар. Биз студентпиз, мен КПУда. Айылга кете албай калдыңарбы? Айылга кете албай калдык. Жоюча өзүбүз окуудан сырткары иштейм, университетте иштейбиз. Телефонуңарда единица дагы жок. Через бирөөлөр аркылуу келдим мен азыр. Единицасы дагы жок, отурушат деди да. Мамам чалып. Все, болду. Эми эртерээк кирип тамак жасап жегиле, кылсаңар да ачка кылбагыла. Маскаңар барбы? Маскаңар барбы? Макул, оорубагыла. Ошо атайын сиздерден кабар алып коелу деп келдик. Бул жерде сен экен. Оорубаңыздар. Кайрымдуу инсандардын атынан кабыл алып коесуздар.